Ассалам алейкум, урматтуу подписчиктер, Ала Арпа районунун тургундары! Сиздер менен кайрадан Жети Нур Ютуб каналы. Бүгүн дагы өзгөчө сиздерге магазинди көрсөтөлү деп турабыз. Бүгүн сиздерге Алло деп аталган уюлдук телефондор жана аксессуарлар саткан магазинди көрсөтмөкчүбүз. Биз азыр Ала Бука районунун борборунда турабыз. Бул жерден, бул тушубузда Бурма апа магазини, бул жер нан базар. Ушул базардын тушунда, могул зданиянын биринчи этажында Алло деп аталган магазинди көрсөтөбүз. Анда эмесе, бисмиллах деп кирели. Кирип, сиздерге тааныштырабыз, кандай товарлар бар, эмнелер бар, баалары канча, баарын билип беребиз. Мынакей, бисмиллахи рахмани рахим. Кирип эле оң жака тепкичке бурулбастан, түз эле кирип келе бересиздер. Киргенде эле мына тушта Алло деп жазып койгон магазиндин ичине кирип келесиздер. Мынакей, магазиндин ичи. Бул жерде өтө көп нерселер бар экен. Телефонго, ошондой эле үйгө, өзгө керектелүүчү электроникалык жана машиналарга иштетүүчү электроникалык жабдыктар, аксессуарлар. Анда сиздерге тааныштырып баштайлы. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Атыңыз ким? Мехрибану. Анда тааныштырыңыз, айтыңыз, бул жакта автоунааларга. Автоунааларга керектүү аксессуарлар бар: автозарядник, автоголовка, анан модуляторлор бар. Дагы бул жакта магниттер бар. Телефонду жабыштырып койгонго удобный болуш үчүн. Мына зарядниктердин, ошондой эле модуляторлордун түрлөрү, Bluetooth менен иштегендери, флешканын бүт түрлөрүн, AUX менен дагы флешка, ошондой эле телефонду заряддаса дагы болот булар менен. Мына оригиналдар, жакшылары бар экен. Анда мына бул жакта телефондор менен тааныштырыңыз. Телефондун мына түрлөрү: Samsung, Redmi, мына биздеги оригинал, бизде элде көп иштетилген телефондор. Ошондой эле бул жакта мына простой телефондор, мына танк телефондор, танк менен тебелете турган телефондор мынакей бар экен. Бааларын, түрлөрүн айтып кетсеңиз. Бизде азырынча 6800дөн башталат телефондор. Сенсорный телефондор, смартфондор. Смартфондор 6850дөн баштап. Простойлорчу? Простойлор 1000 сомдон башталат. 1000 сомдон башталат экен. Ооба, 1000 сомдон 2800 сомго чейин бар. Телефон дагы келет экен, мына арасында дагы толуп, бул жер витрина толот экен дагы. 11 Лайт, 32лер келет. Мынакей, телефон алам дегендер үчүн дагы телефондор. А бул жакта мына колонкалар бар экен, колонканын түрлөрү жана наушниктер менен тааныштырыңыз. Наушниктер бизде вакуумный, анан вакуумсуздар бар да. Булар вакуумный эместер, булар? Ооба, вакууму жок булардын. Ар кимдин өзүнө ылайыктуу, вкусуна жараша тандап алса болот экен. Мына вакуумный мындай түрлөрү бар экен. Андан тышкары ушу вакуумныйдын оригиналдары барбы, башын алмаштырып, размерлерин өзүнө Мынакей. каалаган размерге кое ала тургандар? Көрсөтүп кетейин ушуну. Мына жагында запаскалары деле бар. Запастары, размерлери булар? Ооба. Жашына карап, размерге карап, каалагандай коюп алса болот. Оригинал таза микрофондор экен. Андан тышкары Bluetooth микрофондор дагы турат могул жерде кулакка. Бул жакта деле бар AirPods'тор. AirPods'тор мына Bluetooth менен иштеп, ушул турган жеринен өзүнө заряд алат. Ушул беркиси чехолу. Мындан дагы бирөөнү ачып көрсөтүңүз ичин. Мээнин оригиналдары бар экен ар жакта. Бул матовый. Оригинал, бул деле өтө жакшы чыгарып берет. Мынакей, оригинал экен. Наркы мээникин дагы көрсөтүп коюңуз. Мына мээнин деле оригинал наушниктери бар экен. AirDots деп коет буларды. Ооба. Мынакей, сенсорный болот да үстү жагы. Вакуумный. Вакуумный. Булардын баалары канчадан канчага чейин? Булардын баалары 1200 сомдон түшүрүп беребиз. 1200 сомдон и скидка дагы болот экен, туугандар. Наушниктердин баалары канчадан канчага чейин? Наушниктердин баалары 100 сомдон баштап 600, 700 сомго чейин бар. 100 сомдон баштап 700 сомго чейин бар экен. Мына бул жакта эми зарядниктер. Мына Samsung телефондорго, Mi телефондорго оригиналдар бар экен. Зарядниктер негизи 180 сомдон башталып, 2000 сомго чейин бар. Эң оригиналдары 2000 сом экен, жакшылары. Айфондордун деле зарядниктери бар. Айфондорго чейин мына зарядниктер бар экен, баардык түрлөрү, баардык сапаттагы зарядниктер. Мынакей, бул жакта аксессуарлардан тышкары мына телефонго чехолдор, сыртына каалаган размердеги, каалаган модельдеги телефондордун ар кандай түстөгү түрлөрү бар экен. Анан бул жакта стеклолор бар экен, телефондун бетине. Булардын баалары, качестволорун кандай булар? Стеклолор 50 сомдон баштап, так, 400 сомго чейин бар. 50 сомдон баштап 400 сомго чейин экен, э? Мыналар 50 сомдон, а мыналар 100 сомдон, булар 150 сомдон, гибкий. Кайрыла берет, бирок сынбайт. Ооба, сынбайт. А булар 200 сомдон. Мынакей, качествосуна карап, түрүнө карап, мына баалары 50 сомдон башталат экен, туугандар. Мына 650 сом дейт, бул эң качествосу эң жогорулар экен булар, э? Булар. Кайсы телефондорго булар? Булар iPhone 11 менен XRге түшө берет. Samsungдун, айфондун жана Redmi'нин баардык түрлөрүнө бул жерде стеклолор бар экен, 50 сомдон башталат экен, туугандар. Андан тышкары бул жерде оригинал наушниктер дагы бар экен, Beats'тики мынакей. Андан тышкары мына JBL колонкалар флешка менен, Bluetooth менен, булар, э? Бул жакта колонкалар, мына компьютерге, үйгө коеюн десеңиздер. Бул жакта мына компьютердин наушниктери. PUBG ойнойн дегендер үчүн мындайлар да бар турбайбы, э? Булар канча сомдон? Булар вентилятор менен 650 сомдон. Вентилятор менен 650 сом экен. Телефон кызып кетпейт, телефонду вентилятор менен сразу муздатып, өзүнө келтирип турат экен да, ойготуп турат экен телефонду. Андан сааттар дагы бар экен, туугандар. Ооба, бул жакта сааттар. Булар Mi. Mi Band 5 оригиналы. Mi Band 5тер экен, оригинал. 2500 сом. 2500 сом. Анан булар деле бар. Дагы келет. Мына машинага коем десеңиздер, машинага телефон держательдер деп коет. Мынакей, түрлөрү. Ушулардын заряддай тургандары деле бар, э? Ооба. Телефон и телефонуңузду кармап кетет, бир жактан заряддап дагы кетет. Бир эле бул жерде телефон, аксессуар жана ошондой эле стекло чехолдор гана эмес, бул жерден телефонуңузду ремонттотсоңуз дагы болот экен, туугандар. Мына бул жерде акебиз турат. Жаныбыз, атыңыз ким? Булутбек. Булутбек акебиз бул жерде телефондорду, каалаган модельдеги телефондорду ремонттойт экен. Экрандарды алмаштырасыздар, э? Ичиндеги замкания болсо, батарейкасын алмаштырыш керек болсо, кыласыздар, кыла бересиздер. Баардык телефондун ремонтторун баардык түрүн кылат экен, мына, туугандар. Келип соода кылып кетиңиздер. Мына зарядниктер, кабелдер канча сомдон башталат? Канчадан канчага чейин? Кабелдер 50 сомдон башталып. Кабелдер дагы 50 сомдон башталат экен. 300 сомго чейин. 300 сомго чейин. Наушниктер, ошондой эле аукстар бар экен. Аукстар канчадан канчага чейин? Аукстар 50 сомдон баштап 150 сомго чейин бар. 50 сомдон башталат экен аукстар, мынакей. Бул жерде мына машинкалар бар экен, чач алуучу жана бул сакал алуучу, эркектер үчүн. Ошондой эле USB флешкалар. Ошондой эле бул жерде могулар OTG кабель деп коет. Буларды телефонго ылдый жагынан телефонго сайып, телефон анын аркасына буга флешка, моундай USB флешканы сайып, керектүү файлдарды көчүрүп, керексиздерин өчүрүп дегендей иштетсеңиздер болот. Өтө удобный нерсе, ушулар, кытайлар жакшы чыгарып койду ушундай нерселерди. Ушундай нерселер дагы бар экен. Мына флешканын түрлөрү USB флешка, micro SD, моундай темирлери, батарейкалар жана микрофон, караокелер дагы бар экен, э? Мынакей, товардын түрү, издеген нерсеңиздин баары бар экен, туугандар. Келип соода кылып, келип магазин менен таанышып кетсеңиздер болот. Анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар, дагы видеолорду тартканды уланта беребиз. Ала Бука районундагы ушундай ишканалар, ушундай сатылчу нерселер, Ала Бука районунда болуп жаткан жаңылыктар жана ошондой эле иш чаралар менен сиздерди тааныштырганга аракет кылабыз. Подписаться баскычын басып, видеого лайк басып, бул видеону тааныштар менен, туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Дайым биз менен бирге болуңуздар, дагы видеолорду тартууну улантабыз.